Спортко акча коюуга 1xBetти сунуштайбыз. 1xBetте коэффициенттер эң жогору. Бул тиркемени колдонуу өтө ыңгайлуу жана жеңил. Видеонун астындагы шилтеме аркылуу каттоодон өтөбүз. Каттоодон өткөн соң 100% сизге бонус берилет. Андан соң «Пополнить счет» дегенди басып туруп, 1x Money KG аркылуу Анварга кайрылып, балансыңызды толуктап алсаңыз болот. 1xBet — ишенимдүү букмекер. Сайкал Садыбакасова Максат менен элдешкен жок, маалыматты ким таратты? Ырчы Сайкал Садыбакасованын жеке жашоосу тууралуу эч кандай маалымат тараткан эмес. Алардын элдешкени гана эмес, ажырашкандыгы тууралуу расмий маалыматтар жок. Бирок акыркы күндөрү ырчынын атын жамынган баракча жалган маалымат таратууда. Ал баракчага «Жолдошум менен элдештим» деп жазып чыккан. Эске салсак, Сайкал Садыбакасова «Менин атымды жамынып, жаңы баракчалар ачылып, ал жакта мен тууралуу жалган маалыматтар таратылып жатыптыр. Ишенбесеңиздер, айтканы чынбы?» Бул маалыматтарды тактоо максатында Сайкал Садыбакасованын менеджери байланышканыбызда, ал «Бул тууралуу маалыматтар бере албайбыз, андан соң ким таратып жатканын кабарыбыз да жок, алар жалган маалымат берип коюшкан го» деген башка сөз айткан жок. Буга чейин Сайкал да, жолдошу да Максат Давранов да бул маселе тууралуу пикирлерин айтпай келишет. Болгону өткөн жылдан бери интернет булактарына жана эл арасында эки жаш тууралуу ар түрдүү маалыматтар тарап келет. Булак Барометр.kg. Биздин каналга жазылып жана акыркы жаңылыктарды билиңиздер.